Качан түнкү саат 2:30да туруп, эртең менен бир тамак жейт. Багымдатка турбайсың саат 5:30дагы. Сен орозодо 2:30да туруп оокат жеп атасың. Демек, өзгөрсө болот деген сөз. Демек, тамекини таштай аласың. Демек, кыздарга барбай кое аласың. Демек, зекетini бергенге үйрөнө аласың. Демек, бирөөнү сөкпөй кое аласың. Демек, кете берет да. А? 2:30да туруп оокат жеп аласың, азыр жесе, бирөө келесоо дейт. Эртең менен орозо эмес күнү аялың ойгочу, 2:30 туруп алып, туруп тамак жейм десең, ооруп калдыбы деп, температураңы өлчөп, башка кылып, дем салдырыш керек деп, карылардын телефонун сурап айтат, бирнеке болгон деп. А орозодо өзү кошулуп турат. Демек, ошого өзгөрттүңбү, уйкуңду буза алдыңбы? Демек, баардык нерсең өзгөрсөң болот. Мен өзгөрө албайм, мен ушундаймын деген, сен жалган айтып атасың. Орозо кармадыңбы? Демек, өзгөрө аласың. Орозо кармадыңбы? Демек, сөзсүз түрдө өзгөрө аласың, урматтуу бир тууганым. Мен өзгөрө албайм деген сөз бул жөн эле кайсарлык сөз.